Sizler bu sergide turanlar. Arasında. Burada 14 yıllar yapanlar da var. Allah'a nasıl da var. Var. Nerede bu kadar denize yaptı olsa biz onu okuyalım. Altın şekilde oldu dışarıda. Basış vericinde koyup, anda не выявлял следующий меры, он да маска. Не выявлял koy, не инвазивный терапия. Yani daha fazla hareket ediyor. Önce cadkadımızlarda maalesef vardı. İçinde götüremedik. Hem bayağı Biz litrovый 78 kişinin bağırıktan yaşamından içken 171 kişi. geçe çıkan 78. Al Kırgızistan boyunca çıktı da. Avatanlar. Tokmok'ta nasyonlu Bunda еще раз екінші күн. Біздің орыққа баяғы республиканский болғаннан кейін бүт республикадағы тяжелолардың бары біз жаққа отырып да. Анан біріншіден, екіншіден анан жана самолечениемен заниматься еткендер кішкене өзіміз айтқанда көбірек болып кетіп жатыр. Үйде жатып алышыбыда ар кандай дарыларды эметишип анан ошол убактарда дагы легкий на поражениеде 80-90%. Даже кээ бир жерлерде легкий жок болуп таптап калды. Ошондой келип атышат да. Жарымы жок. Онда ак кара болгондор баары болдук да, бул эми состояние семерек. Бүгүн ушуга кошуп бул жакшы болуп бараткандагысы. бул наоборот келген эмес. Бул мына да байке жатат, мунун да өкпө семерек. Эмне жакшыбы? Жакшыраак болуп баратат. Ак болгон бүттөлө. Ломда жанагы артык кислородный концентраторда 2 баалайбыз. Албетте баягы көңүл сыртында калтырбайбыз. Колдон келген аракетти жасап атабыз, көрүп атасыздар мынакей. Эмгек акыларыңарды көтөргөнгө аракет кылдык баарын. Дагы кылабыз күзгө барып, Кудай буйрса. Кичине бюджетибизди толтуруп алсак көтөрүп беребиз. Бизге биринчиден келип, биздин сөзүбүздү угуп, биздин больницаларды көрүп, кеткениңизге биз үчүн бул чоң эле поддержка болот. Президент биринчи бизге келди деп, биз да сыймыктанып, тоже постараемся жакшы иштеп, чтобы не подвести правительство, не зря, народ не подвести, самое главное.